Адамды кошуңуз, макулбу? Тез. Анткени билбей каласың, анан жумуш көп экен да. 100 мектептин ичине киргенде бүтпөсө. Мырза сонун иштеп атат. Эмне соп сонун. Адамды кошуңуз, макулбу? Тез. Анткени билбей каласың, анан жумуш көп экен да. 100 мектептин ичине киргенде бүтпөсө, чатак болот, ачык эле айтайын. Анткени бул президенттин көзөмөлүндө турат. Ичинде 100 000 түшкөндөй болчу. Акча болгондо 10 чактысын акча болуп жатып алып, акча билесиңби? Давай кылмышка. Давай айт ошону. Ал мурун ал депутат, бул жагы биз жардам берейик, мына мектептер бүтсүн, үй кирсин да, мына акча болуп атат. Анан 10 киши, 5 киши, 6 киши, давай ишине кирели. График кандай экен? Барбы? График беребиз. График берилген эмеге, декабрга чейин бүтөбүз деп бердик. Какой декабрь? Эмне деген? Октябрь менен бүтүрөсүң. Азыр чыгып. Я, ну просто ребята, на нет, без этого объяснял. Я ты, Вообще. что делаешь? Жок, ошо жанагындай. Сметасын пятиэтажка деп. Балдар, иштеп аткан балдар акчасын ала албай кетип калды.